Şairbek Baymatov Batken şaharındagı turuktu, üyjayı jok, jarandardın biri. Al bazarda kayır surap jan bagat. Apası kaza bolup kalgandan kiyin baldar üyünde çoŋoyup 18'ge jaşı tolgondo köçödө kalgan. Şairbektin oor tagdırına kaydıger karabagan jergiliktüü el ага үй салып берүүнү чечкен. Я живу на улице. Мен көчөдө жашайм. Буга чейин автобазанын короосунда түнөп жүрдүм. Азыр шаардагы кафе иштеткен эже бир бөлмөсүн убактылуу берген. Ошол жерде жатам. Бул 4 батирлүү үйдүн курулушу сентябрь айында башталган. Анын бир батири Шайырбек үчүн болсо, калган үчөө турак жайы жок жалгыз бой энелер үчүн акысыз берилет. Үйдүн курулушун көзөмөлгө алып демөөрчүлөрдү издеген Баткен шаарынын тургуну Бекболот Нажибидинов учурда каражаттын жоктугунан курулуш токтоп турганын билдирди. 4 үй бөлөнүн үйүнүн дубал туруп калды буйруса, бул үйлөр ушу элдин жардамы менен курулуп атат. Боркер элдин, берешен элдин колунда бар адамдардын, кайдыгер карабай турган адамдардын жардамы менен бүтүп атат. Бүгүнкү күнгө чейинки расходубуз ушул туруп калганга чейинки расходубуз ушу 700 миңдин тегерегинде болуп калды ужачы. Үйсүздөргө турак жай салууну шаардык бийлик өз милдетине алган эмес. Анткени мыйзам жол бербейт экен. Мындан улам Баткен шаарынын жергиликтүү бийлиги 13 сотук жер участогун бөлүп берүү менен гана чектелген. Ушу жерди бердик, анан мындан ары дагы биз жеке ишкерлер менен чогулуп сүйлөшүп, ошо биз эми мына мэрия тараптан жардам бергенибиз финансовый нарушение болуп калат экен дагы, биз жеке ишкерлер менен сүйлөшүп жардам бергенге аракет кылып атабыз. Ушул тапта үйдүн жарым жартылайы курулуп, тубалы турган. Бирок каражаттын жоктугунан курулуш иштери токтоп турат. Эгерде демөөрчүлөр тарабынан жардам болуп калса, дагы 4 батир салынышы пландалган. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу.